Намаз окуган адамга деле көз тиеби? Шейх рахимахулла айтат: "Код юсабул инсан бил айн фи кулли шей, фи кулли ни'ма." Ар болгон нематта, ийгиликте адам көз тийиши ыктымал. Фалак сүрөсүнүн 5-аятында Алла Таала айткандай: "Ва мин шарри хасидин ида хасад." Жана ошо көрө албастыктын жамандыгынан, көрө албастык кылганынан сакта деп. Баягы айтылып жүрөт го сөз. Куллу зи ни'матин махсуд деп. Ар бир берилген жакшылык, нематта сөз ошол нерсе көрө албастык бар. Факод юсабул инсан мутадайин бил айн. Динде жүргөн адам деле көз тийип кетиш ыктымал. Кандай болот? Оядику содруху бил ибада. Ибадат кылганда көкүрөгү кеңейбейт. Ошо желкеси жер тартпай деп коет го. Көңүлү тойбой, ушундай бир кысталуу болот. Окоду юсабу бил айн. Кээде көз тийгенде жаттаган нерсесин унутуп коет. Же болбосо такыр жатта албай калат. Ушундай диндеги адам деле, намаздагы адам, бекем адам деле көз тийип кетип ыктымалы бар. Бирок алхамдулилля, адан арылуу жолу жана андан сактануу жолдорду айтканбыз буга чейинки суроолордо.